Барпыдан дагы бир балбан ат чыгып атат. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Дагы бир чоң атты тартып көрсөтөйүн. Ушул айылда бир досумдун аты, өзү шаарда экен. Азыр маалыматын өзүң айтып кой деп телефондон берген маалыматтарын да берейин. Беш асы экен. Бою 1,60тын үстү болуш керек дейт. Ден соолугу баары жакшы. Айгыр улагы бар дейт. Кимге жаккан болсо, Барпыда турат. Келип минип көрүп, чалып, жанынан көрүп алсаңыздар болот экен. Ушундай бир чоң ат издеп аткандар, курсак башы көрүп атасыздар. Бирок ат минилбей турат дейт көптөн бери эле. Азыр мен жакындан дагы тартам. Аттын баасы 580 миң, кеми бар экен. Болду, токтой турчу. Ушундай бир чоң ат аламын, айгыр коем, минем, улакка чабам дегендер болсо, кабарлашыңыздар. Мына азууларын өзү ачып көрсөтүп атат. Маңдайы жаман жоон экен. Төшү, туяктары. Мына бакты карачы, курсакты. Арт жактары. Соору. Мына жака жогору айдагын. Айда. Ак соор экен да, соорун дагы бар экен. Мына арт жактары. Болду, кайта бер. Оңго солго бурчу жерден. Буруп көрсөтүп кой. Сол жагыңа бур. Болду, айда бер. Мен номерди калтырайын. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар. Мына трассанын эле жээгинде турат. Бастырып, суутуп чабам дегендер, улагы жакшы деп атат. Топто жакшы турат дейт. Ошондой маалыматтарды айтты. Болду, жогору айда. Баасын айттык, 580 миң сом, кеми бар. Туяктарын баарын тартып жеткирдим окшойт. Калган маалыматты телефондон ала бересиздер. Муну чапса деле болбойт да азыр эми, а? Туруп калды дейт көптөн бери. Бирок палбан ат экен. Айгыр коем, баягындай жылкыны кылдайм десең деле, суутуп алып минип ортодо турам десең деле, мүчө башын карачы. Болду, ушундай токтотуп турар. Жарайт эми. 96. 555 мен. 555. 976. 976. 978. 978. Бул WhatsApp связь дагы бар экен мында. WhatsApp связь бар экен. Барып айылында турат.